Назарыңызда Евробиримдиктин Санарип инсан подкасты. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу угармандар, Обудо Санарип инсан подкасты жана бүгүнкү биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын Жогорку технологиялар паркынын аткаруучу директору Жубак Темиров. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Анан биринчи эле суроо, Жогорку технология паркы, же болбосо парк высоких технологий деп тааныйт. Бул кандай уюм, эмне ишмердүүлүктү аткарат? Жогорку технологиялар паркы бул биринчиден атайын салык режими мамлекеттик уюм. 2001 жылы атайын мыйзам кабыл алынган Жогорку технологиялар паркы жөнүндө. Анын максаты ошол убактагы IT тармагында иштеген, көмүскөдө иштеген IT компанияларды ачыкка чыгаруу болчу. Бул биринчи максаты. Экинчи максаты ошо экспорт жасаган компанияларды мамлекет тарабынан жардам берүү. Ушул максаттар коюлган да. Азыркы көбүнчө билгендер бул IT компаниялардын биргелешип бир мындай коомчулушу деп айтсак болот да. 2001 жылы ошондой функциялар болсо, азыр кандай иш аракеттер менен, ишмердүүлүк менен багыттуу түрдө иштеп жатат? Азыр деле ошол эле багыттар менен иштеп барабыз. Негизи багыттар көп. Бул жана айтып кеткендей, биринчи багыты экспортто иштеген IT компанияларга жардам берүү. Жардам берүү болгондо бул салыктардан бошотуу. Ошондой эле деген маалыматтык технологияларды Кыргызстанда өнүктүрүү. Ошондой эле жана биздин вуздар менен иштөө, жогорку окуу жайлар менен иштөө. Кандай бизде өзүңүз билесиңер, IT тармагында деген компаниялардын саны өсүш үчүн адистер керек дайыма. Адиссиз бул тармак жакшы өнүкпөйт. Ошондуктан биз деген жогорку окуу жайлар менен жанагы эле мектептер менен иштеп барабыз. Бул дагы бир багыт. Ошондой эле жана сообщество деп коебуз го. Ошолор менен дагы биз жигердүү иштешебиз. Анткени аларга жардам бергенде, алар биргелешип бир жерде кезигип ойлору менен бөлүшкөндө жаңы бир стартаптар, жаңы компаниялар, жаңы долбоорлор, анан жаңы буйрутмалар мындай алганга шарттар түзүлөт да. Дээрлик 20 жылдан бери ишмердүүлүк кылып келе жаткан бул технологиялар паркында жалпы эле мындай статистикалык маалыматтар барбы? Кыргызстанда маалыматтык технология кандай багытта өнүгүп жатат? Тенденциялар жөнүндө балким. 20 жыл эмес, 2011ден бери ошо канча? 12 жыл. 12 жыл болду. Статистика боюнча болсо, биз өзүбүздүн статистика менен бөлүшүп кетсек, мисалы 2011 жылы биз негизделгенде ишмердүүлүгүбүздү 2013 жылы баштаганбыз. 2 жыл убакыт алды. Офис жанагындай атайын алыш үчүн, анан ошондой эле компаниялар биринчи ишениш керек да. Биз жок бул деген Борбордук Азияда биз биринчи болуп ачылганбыз. Биринчи технопарк атайын ушундай салыктан бошоткон. Ошондо биздин коңшу өлкөлөрдө андай жок болчу. Биз жана Белоруссиянын деген опытын алып, ушул паркты биздин ошол убактагы негиздөөчүлөр ачкан. Ошол убакта 2013 жылдын аягында 3 компания биринчи парктын резиденттери катары катталышкан. Анан алардын санында 60 киши иштешчү. Анан ошол жылдын жыйынтыгы боюнча 14 миллион сом каражат табышкан да. Анан азыркы статистиканы бөлүшө кетсек, ошол жылдан бери эмнеге жетиштик десек, 2022 жылдын жыйынтыктары азыр чыга элек. Биз жылдык чейректикти азыр деген ошону иштеп атабыз чыгарганга. 2021 жылдын жыйынтыгын айтсак, 2 миллиарддан ашык киреше табышты да. Ошондой мындай сравнение десе болот да. Анан азыр компаниялардын ичинде 1800дөн ашык адис иштейт, ошол IT тармагындагы. Анан компаниялардын жеке саны 235ден ашты. Менин оюмча, бул өтө жакшы салыштырма. Ошол биз 12 жылда эмнеге жетиштик. Бирок менин дагы бир айтып кетчү нерселерим ошо кошумча. Биздин жана ошо тапкан 2 миллиарддан ашык сомдун кирешен деген мындай орчундуусу тагыраак айтканда 96% бул экспорт. Бул менин оюмча абдан жакшы көрсөткүч. Биздин коңшу өлкөлөрдөн жеке эле ушу Борбордук Азияны алсак, 96% бул өтө чоң көрсөткүч. Ал эмнени түшүндүрөт? Ошол биздин курамыбыздагы компаниялар
буйрутмаларды, инвестицияларды башка өлкөлөрдөн Кыргызстанга тартып келишет. Аны өзүңүз билгендей, башка акчалар башка өлкөлөрдөн келгенден кийин ал Кыргызстанда сарпталат, Кыргызстандын экономикасына өзүнүн салымын кошушат, анан ошондой эле салык төлөшөт. Биз деген салыктан баардык салыктан бошотпойбуз. 3 салыктан бошотобуз, анан 2 салыктан жеңилдетүү беребиз. 235 компаниянын бардыгы эле көбүнчө сөйлөшү мүмкүн Бишкекте деп. Бирок региондордо, башка облустарда компаниялар резиденттериңиздерби? Ооба, көбүнчөсү жакшыбы, жаманбы Бишкектен. Бирок ошо региондордон да пайда боло баштады. Азыр учурда Ошто биздин 2-3 резидент компаниябыз бар. IT тармагында иштеген, анан ошондой эле жана диспетчинг тармагында иштеген да. Мындай жөнөкөй тил менен айтканда колл-центрлар. Ошондой компаниялар иштейт. Биз негизи багытты 3 багытта иштейбиз да. Бирөөсү бул IT тармак, программисттер, программа жазышат, жолугуша стартаптар. Экинчиси бул маалыматтар технологияларын экспорт жасаган компаниялар. Булардын курамында азыр ютуберлер келет. Жана өзүңөр билет болушуңар керек. YouTube тармагында да биздин натан креативдүү инсандар жана компаниялар бар. Бул жана The Billions, жана андай бриллиант кнопкасын алган биздин ири кыйын компаниябыз. Анан ошондой эле дагы көп ушул тармакта да бир 10дон ашык компания иш алып барышат да. Креативдүү тармагында. Анан үчүнчүсү бул колл-центрлар, интерактивдүү сервистик центрлар деп коет да. Бул тармакта бизде ошо жанагы традициондуу колл-центрлар иштешет. Россия, Казакстанга. Анан ошондой эле жаңы багыт десем болот. Бул жанагы диспетчинг деп коет да. Диспетчинг болгондо жана Америка Кошмо Штатында өзүңүз билгендей траковый бизнес. Траковый болгондо жана грузовиктер, чоң машиналардын бири-бирине ташышы, мындай товар ташуучу машиналардын мындайча айтканда бизнеси өтө жакшы өнүккөн. Анан алар ошол айдоочулар бир штаттан бир штатка бир товарларды жеткириш керек да. Анан анын логистикасын бирөө башкарыш керек да. Логистикасын башкарганда ал Кыргызстанда болуп, бүт логистикасын башкарат. Ошол мисалы Нью-Йорк штатынан болсо деп коелу, товар алганда, ошону деген товарды ошол алып берет. Анан жолдо бир кандай көйгөйлөр болсо, полиция менен проблемалар бар болсо, же дөңгөлөгү жарылып калса, же дагы башка көйгөйлөр болсо, ошо штаттын проблемалары болсо, ошону чечет. Анан жеткен пунктуна чейин жардам берет да. Анан жеткенден кийин дагы артка келерде дагы ага груз таап берет. Жалпысынан ошо бүт ошол айдоочунун проблемаларын чечет да. Ошону удаленная логистика деп коет да. Ошол тармакта бизде да көп компаниялар иштешет. Бул багыт жакшы өнүгүп келатат. Андан менин оюмча мунун да келечеги жакшы. Анткени үчүн буга деген көп билим, өтө мындай чоң билим кереги жок. Англис тилин билиш керек, анан Американын штаттарын билиш керек. Анан закондорун билиш керек. Жакшы багытты айтып кеттиңиз. Анан бир эле резиденттериңиздер Бишкекте эмес экен, башка региондордо бар экен. Анан биздин региондордон угуп жаткан угармандар мүмкүн ошол өз регионунан ушундай 3 тараптуу компаниялардын бирин ачып, ал эми ал нерсеге көбүнчөсү интернет, анан кызматкерлер керек болот да. Мүмкүнчүлүктөрү барбы региондордон ачып, сиздер менен резидент болуп, жанагындай санариптик IT дүйнөдө иштегенге? Эгер болсо базалык санариптик көндүмдөр тууралуу да айтып койсоңуз? Ооба, албетте. Бул өтө маанилүү суроо. Биринчиден жана биринчи сурооңорго жооп берсек ооба болот. IT тармагында мисалы бир программист алалы, региондо иштеп баштаса, буйрутмаларды алса, ошол эле Бишкектен бул биринчи баштаса болот. Анан жакынкы коңшу өлкөлөргө чыга баштаса болот. Анан интернет жакшы да. Любой точкадан иштей берсе болот. Если англис тили бар болсо, эгерде англис тили бар болсо, анда түзүмө-түз Америка Кошмо Штаты менен иштегенге толук шарттар түзүлөт. Кээ бирөө ошентет да, өзүнө деген буйрутма алат, анан команда формировать этет. Мисалы өзү Ошто болсо деп болчу региондо, анда өзүнүн командасын ана берет этип, анан компания ачса болот. Бул биринчи, же стартап кылса болот. Экинчиден жана колл-центр тармагында диспетчинг ачса болот. Америка Кошмо Штатынан бир траковый компания таап туруп, анан мен Кыргызстанда силерге диспетчерский офис ачып берем деп команда чогултуп алып, англис тилин үйрөтүп, жана Американын деген картасын үйрөтүп иштеп баштаса болот. Мисалы, анан жана санариптик жөндөмдөр жөнүндө айтып кеттиңер. Бул өтө маанилүү. Анан акыркы жылдары ошого чоң маани бере баштадык.
жогорку технологиялар паркы, анан жана башка мамлекеттик уюмдар, анан жана жеке компаниялар. Бул өтө маанилүү эмне жагынан алар ошол жөндөмдөрдү билиш керек да. Интернет менен кантип колдонот, кантип чыгат, кантип буйрутмаларды алат. Аны көп эле ойлойт да. Мен программист болуп, адис болгондон кийин эле буйрутма алам депчи. Бул деген туура эмес. Мен жакшы жагынан айтып кетерим. Любой жөндөмдү сатса болот да. Мисалы, копирайтинг. Жакшы жазганды билсең, ошондо эле сатса болот. Англис тилин билбей, мисалы орус тилин билем деп кээ бирөө бар да, жакшы жазам, орус тилинде эле депчи. Көптөгөн жанагындай атайын платформалар бар, биржалар бар. Жана биржа турда дегенде эле сыяктуу, бирок онлайн да. Мисалы, ошол мисал катары келтирип атпаймынбы, орусча билген, анан жакшы жазган адам болсо, ал жана орус тилиндеги атайын российский биржа турда бар да. Ошого кирип, өзүнө профиль ачып, анан өзүнүн жөндөмдөрүн сатса болот. Негизи ошо анан жөндөмдөрдөн алсак, бул англис тилин үйрөнүү, же болбосо жана базовый жана копирайтинг деп коебузбу, же болбосо SMM деп коебузбу, же болбосо графический дизайн. Ошолор ошо базовый болуп кетет да. Же болбосо компьютер менен кантип колдонот, анан интернетке кантип чыгат. Азыр сиз базалык санариптик көндүмдөрдү айтып атсаңыз ойго келип атат да. Университеттен маалыматтык технология тармагында бүтүп чыккан адистер канчалык суроо талапка жооп берип атат? Сапаттары кандай? Азыр акыркы жылдары жакшы болуп калды. Бирок жалпысынан бул жогорку окуу жайларында эле проблема эмес, көйгөй эмес. Бул негизи эле дүйнө жүзүндө көйгөй да. Маалыматтык технологиялар өтө бат өнүгүп атат да. Анан 4 жылдык программа жетпей калып атат да, көбүнчө учурдачы. Кууп жетпей калып атат. Кууп жетпей калып атат. Жана передовой жогорку окуу жайлардагы кууп жете албай калып атат. Анткени үчүн алар күндөн күнгө, сааттан саатка өзгөрүп турат да. Анан бирок ошону чечкенге аракет кылып атышат. Кантип чечкен атат? Бул жана базовый программа бар да, ар бир жогорку окуу жайында. Анан жана элективдүү курстар бар да. Анан элективдүү курстарды мындай кичине гибкий кылганга аракет кылып атышат вуздарчы азыр. Гибкий болгондо жана азыркы бүгүнкү талаптарга жооп берген программаларды кийренге аракет кылып атышат. Анткени үчүн бул программасы деген баары ГОСТ да. Мындай обязательные предмети деген бар да. Ошолорду өтүш керек. Анан өтө мындай гибкий болуш оор да. Бирок ошол бир мындайча айтканда чечими бул элективдүү курстарга ошо талапка жооп берген жаңы бир кандай курстарды кийрүү. Элективдүү. Ар бир тармакта деген өзүнүн базовый обязательный курстары бар, анан элективдүү курстары бар да. Анан ошол менен кичине абагатка жооп бергенге аракет кылып атышат. Азыр бирок эң мындай жакшы жумушту таап атат деген адистерди алсак, бул деген жогорку окуу жайында окуган адам, анан андан тышкары курстарга барган адам да. Жалпысынан эле жогорку окуу жайдын программасы жана берген билими жетпей калып атат. Анан жигердүү жумуш тапкан адам жөнүндө сүйлөсөк, бул вузда окуган, анан тышкары кошумча курстарга барган адамдар. Англис тилин билген, Англис тилин билген, анан программированияны универден чыкарып, же жеке курстарга барып, же болбосо онлайн курстар бар азыр. Жакшы жери деген андай курстар көп. Анан көп ойлойт, бул кымбат депчи. Алдагы суроого ошо айтып кетмекмин. Мындай жактан развенчивание мифов дегендей, бар эле деген чоң акчага турбайт. Мисалы англис тилин билсе, EPAM деген бизде чоң ири компания бар, алардын курстары бекер мисалычы. Англис тилин билсең, программасын деген мындай жалпысынан кантип окуш керек экенин үйрөнүп алсаң, курстары бекер, үйрөнсө болот. Бар эле ойлойт, атайын мен акча чогултушум керек, курстарга барышым керек деп. Албетте алдагы мындай бат ушул багытка кирип, анан жумуш таап кеткенге шарт түзөт. Бирок шарты жок болгон адамдарга деле мүмкүнчүлүктөр көп деп айтайын деген ойдо айтып атам да азырчы. Анан жогорку технология паркынын дагы бир багытын айттыңыз, баягы ошол биздин программисттерди, башка адамдардын санариптик, IT, маалымат технология көндүмдөрүн жогорулатуу деп. Жакында эле сиздер атайын маалыматтар менен иштөө боюнча 3 күндүк баягы курсту өттүңүздөр, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Ооба, биз деген аналитика данных деп коебуз. Ошо маалыматтар менен иштөө атайын буткемп
кылдык. Бул 5 күндүк буткемп болду. Муну деген Финляндиядан тайын экспертти чакырып ошол курсту өткөрдүк да. Бул экинчи жолу 2 жолу өткөрдүк жалпысынан. Базовый курс по дата аналитике деген аталыш мененчи англис тилинде болду. Анан биз буткемп атайын эмнеге буткемп кылдык? Ошол адис бир жумага эле келе алат экен да. Ошон үчүн буткемп кылдык. Анан бул курстун мазмуну ошол маалыматтар менен кантип иштөө, кандай инструменттер бар, анан кантип күнүнкү жумушунда колдоно алат деген максат койгонбуз да. Анткени үчүн деген маалыматтар өтө акыркы жылдары көп болуп атпайбы? Жылдан жылга бул жаңы багыт. Кыргызстанда адистер, бул тармакта иштеген адистер өтө аз. Мындайча айтканда жана кол менен эсептеп койсо болот да. Банктарда, анан бир ири компанияларда, анан көбүнчөсү башка өлкөлөргө иштешет. Бирок бул өтө маанилүү, Кыргызстанда эле эмес, бүт дүйнө жүзү боюнча. Бул адистердин саны жылдан жылга спрос өтө чоң болуп атат. Анан ошон үчүн мындан баштайлы дедик да. Өтө оор эмес. Биздин максат ошо кандай маалыматтар бар, ошол маалыматтарды анализ кылыш үчүн кандай инструменттер бар, анан күнүнкү жумушта гос тармакта болобу же болбосо жеке тармакта болобу ошол маалыматтарды кантип колдонуу, ошондой максат койгонбуз. Анан мындан ары кандай иш кылабыз десеңер, биз жакын арада деген орус тилинде бир жумалык буткемп эмес, мындай полноценный курс катары өткөрөлү деп жатабыз. Анан биздин жана кимге окутабыз десек, бул мамлекеттик ишкерлерге көбүнчөсү. Бул бир башталгыч курс боюнча да. Андан тышкары параллелдүү түрдө экинчи курстун программасын азыр иштеп жатабыз. Ошо экинчи курс мындай расширенный программасынан да. Бул деген уже ушул тармакта иштеген адамдар окуй алат, же болбосо жана биздин курстарды буга чейин өткөн адамдар, же болбосо IT тармагында иштеген адамдар. Бир ошого суроо, региондордон онлайн катышып биздин угармандар кызыктар болуп калышы мүмкүн. Онлайн катышып окушса болобу, же бул келип мындай университетте же бир окутуу жерде болуучу курспу? Бул да жакшы суроо. Азыр биз деген жана пилоттук режимде өткөрүп жатабыз. 2 жолу өткөрдүк. Анан пилоттук болгондо бул биринчи курс болуп атпайбы? Программасын ар бир жолу оңдоп жакшылап жатабыз. Анан план боюнча ошол жанагы башталгыч курсун введение в дата аналитику деген курс боюнча биз буюрса онлайн чыгарып коелу деген план бар да. Биздин деген борбордук шайлоо комиссиясынын немелерин билет болушуңар керек. Окутуу борборлору. Кыргызстан боюнча 70тен ашык борбор бар да. Ушул пилоттук проектти биз бүткөндөн кийин жана дагы бирөөнү орус тилинде ушул жакын арада январдын аягында же февралдын башында офлайн окуткандабыз, келиш керек. Бирок андан кийин ошол пилоттук проект бүткөндөн кийин, баардык программаны жазап бүткөндөн кийин, бул буткемп эмес, полноценный курс болот деп атпайбызбы? Ошону бүткөндөн кийин, доработка баарын иштерди бүткөндөн кийин анан биз онлайн ошол центрларга берели деген максат коюп жатабыз. Жана продвинутый экинчи курсу болсо, аны чечелекпиз. Ал скорее всего немеле болот, офлайн эле. Урматтуу угармандар, анда ушундай жакшы темада биз подкастыбызды жыйынтыктайбыз. Жогорку технология паркынын жаңылыктарын калтырбай ушу көрүп туруңуздар, курстар дагы жеткиликтүү болот экен. Баса белгилеп кетчү нерсе, биздин коногубуз Кыргыз Республикасынын Жогорку технология паркынын аткаруучу директору Чубак Темиров болду. Алып барган кесиптешим Сапар Габневиева жана мен Ажыбек Нурланов болду. Кийинки чыгарыштарда көрүшкөнчө. Жакшы туруңуздар.